Assalomu alaykum hurmatli Tezkavar kanalining ko'ruvchilari, sog'salomatsizlarmi? Bugun sizlarga Jaloloboddagi Barpi Seyil bog'i ko'chasidan sotilib turgan dog'i bir uyni ko'rsatamiz. Daragina nazar solingizlar, bu joyi Jaloloboddan negizgi Lenin ko'chasidan kurort tarafqa chiqsangizlar, bayaqi To'qtog'li parkidan o'tib ketgansizlar dog'in yo'l chirog'idan Metvaktin kollejinin mana bu ko'chaga burilasizlar sol tarafqa. Жол чырагынан болгону 300 метр эле жүрсөңүздөр, сол тараптагы сиздер көрүп турган 203-үйү тез арада сатылат экен. А бул жерден сиздер ары жүргөн болсоңуздар, кайрадан эле шаар тарапка киресиздер. Ал жака өтпөйт экенсиздер. Токтогул паркынан өтүп эле келе берет экенсиздер. Кыскасы, эси мени менен сиздерге маалымат алып берейин. Мына үй тууралуу, жер там тууралуу. Ассалому алейкум. Таксыр кандайсыз? Жакшы, рахмат. Амансызбы? İşleriniz? Yaxşı, Allah'a şükür. Kızmatka çakırgan ekeniz? Ova, şu üyü satalı deyip sizge kayrıldık. Üyü satıqa koyup tursuz? Ova. Bu mınal cildi Metvaktin koleji jayga aşkan bile? Ova, Metvaktin koleji var. Anan buljaka karap ketkende kurort var. Jogorku tarapta kurort koçuramız? No, adır jak kurort jak bolup kalat. Anan buljagında olsa Токтогул парк var. Мектеп бар, садик бар, ишкылып цент борбордо эле жайгашкан. Борбордон бир аз четиректе. Бир 5 мүнөт машина менен центральный базарга барып калабыз да. Центрге. Ооба, центрге. А түз кеткен болсок, Барпыга чыгабыз. Түз кеткен болсок, Барпыга, андан дары Ошко кетип калса болот. Дальше. Ооба. Кана жүрүңүзчү, мынал 203-үй дейм а? Ооба. Жер там. Жер там. Бисмилла. Канча сотук жер, канча бөлмө үй, границаңыз, бир маалыматты бериңиз. Үйдүн эндиги 11-15 özü жердин фактически 4.5 сотук чыгып атат, бирок документте 4 сотук деп жазылууда. Анан 5 бөлмөлүү үй. Үйдүн өзү жакшы абалда. Кирип эле жашай беребиз. Кирип эле жашай берсе болот, эч кандай ремонт деле не требует да. Эми мындай анча-мынча косметикасын жасап алса болот, мына короонун косметикасын. Biraz kemçilikler var o. Özünüz yaşap çatkan üye kendi? Özüm yaşap çatkan üye. Atanem benim, ayalım, kızım 5 öz yaşayız. Maşallah. Bunal, Zabordan sizin yeriniz baştala mı? Zabordan bizim yeriniz baştala. Arka tarafına git et. Arka tarafına git et. Bunda kişinin agarotuz var sırtta. Bu köşe tarafta sizge karaydık yani. Ova. Aratalar koyulup dur. Ova. Bu yerge bayağı unalarda tok şoyuz. Ova. Ben özüm unamış yerge koyup koyum kakras. Maşallah. Kana jürümüz üç kere girelim. Hı hı. Demek dokumentinde 4 sotuk, faktiski 4.5. Ova. Туура эле айттым бу? Ооба, туура эле. Бисмиллах. Охо. Бул үйүңүз сыртынан кичине болгону менен ичинде бир кыла нерсе бар го? Ооба. Огород бар экен. Огород бар, ошо ал түтүп алмабыз бар. Машалла. Бул жака жөн койбой, дыйканчылык дагы кылып коесуз. Ооба, анча-мынча. Мына ал жанагы сиз айткан үй. Ооба. 5 бөлмө. 5 бөлмө. 11-15. 11-15. Качан салынды дедиңиз? 2010 жылы бул үй салынган, биз 2011 жылы көчүп келгенбиз да. Жаңы эле сиздер келген экенсиздер. Жаңы келгенбиз, ооба. Маалыматын угуп атасыздарбы? Эшиктин алдылары бүт бары бурчаткалар басылыптыр. Бул варатадан сиздер унаңыздарды бери киргизип, ушул жерге токтотот экенсиздер. А сол тарабы бул жакта кран турат, суу барбы? Ооба, сыртта немебиз бар, краныбыз бар. Таза суу. Анан бул 3 бөлмөнү негизи баня үчүн ылайыкташтырылган экен да. А биз буларды баня кылган жокпуз. Биз буларды сарай кылып салдык эми. Кампа кылыпсыз да? Кладовка кылып салдык. Кладовка кылып. Демек 2 бөлмө кладовка, ал эми 3-чү бөлмөңүз. 3-чү бөлмө сырткы санузел болсо ала. Санузел. Ооба. Ремонттору бүткөнбү? Ремонттору бүткөн. Жакшы эле. Жакшы. Ооба. Жыгач эшиктер коюлуп тур. Үйгө жанаша 3 кошумча курулуш, анан мына жерде чакан олтурганга места дагы бар экен, кран таза суулар чыгыптыр. Жүрүңүздөр, ичкери кире берели. Ал үйүңүзгө кире берели, дагы. Ооба, кире берсек болот. Бул эми лестница эки тараптан тең түшөт экенбиз да. Ооба, ошондой. Аркы тарабынан, берки тарабынан. Ооба. Пластик терезелер, эшиктерди коюпсуз. Үстү тинике менен жабылыптыр а? Ооба. Кар тормуздары коюлуптур. Ооба. Суу түтүктөрү коюлуптур. Жүрүңүздөр эми, үйдүн ичине кирели. Бисмилла. Сыртта дагы айтып кошумчалап коюучу нерсе. Бул жагыңызды айтыңызчы мына, жогорудан каралычы. Сыртта ошо летний терраса деп коебуз, ошо сөрү коюп алып, кечинде мындай ушундай жакшы погодада сыртта чай ичсе болот. Анан очок казан бар сыртта. А бул жак летний кухня экен дейм а? Летний кухня деп койсо болот, ооба. Эки тапчан бар экен. Ооба. Очоктор бар экен, самоварлор бар экен, раковиналар бар экен. Ысык суу, музак суу барбы? Бар, бар. Ушул жерде эле жайында. Ушул жерде эле, ооба. Холодильник, бытовой техникаларга чейин алып чыгып коёбуз. Ооба. Эми жайындасы ушак деле отурат экенсиз да? Ооба, көбүнчөсү ошондой болуп атат. Мынакей. Үйдүн аркы тарабында места барбы?
Үйдүн аркы тарабы места бар, ал мындай кичинекей коридор чык, бирок ал жак колдонбойбуз да, мындай тосуп койгонбуз. Жөн эле тосуп койгонбуз ага. Мына ушул короодо олтурат экенсиздер. Ушул жердечи, алма бактын жанында. Бисмилла, ичкери кире берейинби? Кире бериңиз. Кана. Бисмилла. Ассаламу алейкум. Ойбоо. Бул жаңыз кухняны кандай кылгансыз? Кухняны бизде мурунку ошо хозяин ушундай пландаштырылган экен, биз биякта мынтип тосолу деп так ойлоп, бирок ошо ойдон калды да, мындай. Бул азыркы акыркы типтеги кухня да бул, азыр мода болуп кеткен кухня. Ошондой, ошондой, ооба. А бул жагы аркы тарапка кете береби? Аркы тарапка кете берет. Кухнядан отуруп алып телевизор көрсө дагы болот. Зор турбайбы мына ал жер? Караңыздар э. Тамак ашты ичкенче мына ал жерде телевизорду тамаша кылып олтурат экенсиздер. Аркы тарап өзүнчө бир бөлмө экен, укмушчу. Мына ал эшиктен киргениңиздерде Пилкошка дебейсиздер, дароо бөлмөлөр башталып кетет экен. Кол сыяктуу болупчу. Бул эми кухняңыз бир болжолдуу узун туурасы 7ге 7 го дейм а? Ошондой ооба. Квадрат метр. Болжолдуу ошондой. Мебелдерди жайгаштырыпсыз. Ооба. Газ барбы? Газ бар. Газ бар, ысык суу, муздак суу. Центральныйбы газ? Газ центральный ооба. Жакшы экен да. Фартуктар, кафелдер, мебелдер коюлуптур, бытовой техникалар коюлуптур. Шартты көрүп атасыздар. Ысык суу, муздак суу. Бул жагына болсо вытышкалар, кондиционер да барбы? Кондиционер дагы бар. Иштейт? Ооба, иштейт. Мунуңуздун өзү эле жетет го дейм бул үйгө? Ооба. Бүт бөлмөнү музаткыңыз. Ооба. Жакшы. А сиздер көрүп турган бул бөлмөлөрдүн патологу болсо МДФ жабдыктар менен жабдылыптыр. Светтер, софиттер бүт бар коюлуптур. Дубалдарыңыз эмне болгон мыналар? Моюнча бойлор окшойт. Ооба. Жок, апа кайсы беттеги? Ооба, моюнча бой болуш керек, ооба. Бизде мурунку хозяин жасалган да мунучу. Ошол бойдон. Ошол бойдон, ооба. Жакшы. А полдоруңуз болсо ламинат экен. Ооба. Бардыгы. Полдор ламинат. Мынал сол тараптан баштай берейинби? Кандай дедиңиз? Эки ачма эшик. Бул кандай бөлмө болду? Бул гостиный бөлмө деп коебуз, зал да. Коноктор келгенде ушул бөлмөдө тособуз. Ойбоо. Светин жандырып коюңуз да. Светин жандырайын. Узун туурасы 4ко 7 окшойт. 4ко 7 ооба. 4ко 7. Полдору ламинат. Ичкерки ремонтун көрүп атасыздар. Моющий, молочный свети гүл да бойлор экен. Патологтор болсо гипсокартон болбу? Гипсокартон ооба. Эки бөлөк менен орнамент кылган экен да? Ошондой ооба. Софиттер, люстралар, занавескалар, полкалар бүт бары бар экен. Отопление кандай болду эми? Отопление газ менен ысытабыз, көмүр менен деле ысытса болот, бирок биз газды колдонобуз көбүнчө. Эң жакшысы деңиз? Ооба. Таза жана үнөмдүү. Ошондой ооба. Сонун. Сиздер көрүп турган бул конок бөлмө, зал. Караңыздар. Көрүп атасыздарбы? Бул жактан эки ачма эшиктен бери кирет экенсиздер. Мебелдер бул жакта экен. Булар калып кетеби? Буларды эми сүйлөшөбүз да, бирок алып кетели эле деп атабыз. Эми негизи жеке буюмуңуздар да бул. Ооба. Жакшы. Жүрүңүздөр. Залдан чыккан болсоңуздар, сиздер кайрадан дагы бир бөлмөгө келет экенсиздер. Ооба. Бул жагыңыз кандай бөлмө? Бул жак спальный бөлмө. Уктоочу бөлмө. Ооба. Кана жүрүңүздөрчү. Бисмилла. А бул жагыңыз уктоочу бөлмө турбайбы? Я уктоочу бөлмө ооба. 4ко 4 узун туурасы. 4ко 4. Жок, 5ке 4. Мен 5ке 4. Бир аз чоңураак экен э бул жагыңыз. Бир аз чоңураак ооба. Отопление жабдыктары кириптир. Күн чыгыш тарабында терезелер коюлуптур. Телевизору бүт бары коюлуптур. Занавескалар тагылыптыр. Потологуңуз бул жакта гипсокартон. Биякта гипсокартон ооба. А бул жагын уже башкачараак кылыпсыз. Башкача ооба. Башкача форматта орнаменттер менен мындай люстра, чөнтөк лампаларына чейин салыныптыр. Караңыздар. Софиттерге чейин коюлуптур. Бүт бары. Ремонт аябай сонун экен. Бул жагыңыз 3D обойбу? Бул фото обой деп коюп, жакында эле жасадык бул бөлмөнүчү. Атайын жайгаштырып. Жаңылап ооба мындай. Освежат эттик да. Аябай ачып турат экен бул бөлмөнү. Ооба. Ушуну атайын тандадык ушул сүрөттө. Бул жакта занавескалар дагы патологтун ичкерки тараптарына кирип кетет экен. Караңыздар. Бүт бары бар экен. Мунуңуз болсо моющий обойбу же жидкий обойбу? Жидкий эмес, моющий обой. Моющий обой экен. Жакшы. Бул бөлмөдөн чыксак, мунуңуз кандай эшик болду? Бул санузел бияк. Бул жагыңыз санузел. Кенен экен да бул жагы. Бүт бары барбы? Бүт бары бар, шарт бар. Ичкерки ажатканы бар экен. Бар. Раковина бар экен. Бар. Аристон бар. Аристон бар. Кир машина ушул тарапта. Ооба. Эми бул жактын теплый полу барбы жокпу? Теплый полу биз мындай полдун астына эмес, килемдин астына коюлган теплый пол бар го. Ошону коюп коебуз кышта. Жайында алып коебуз да. Ошол жетет өзү эле. Ошол жетет ооба. Эми баягы үйүңүздүн ичи жылуу болсо, бул жакта эле жылуу болсо керек. Ооба. Бүт бөлмөнү. Ооба. Ичкерки ремонттору тетиги жогорку тарапка чейин кафелдениптир. Вытышкалар коюлуптур. Жогорку тараптары МДФ жабдыктары менен жабдылыптыр. Кир машине, аркы берки буюмдарыңыздарды ушул тарапка коет экенсиздер. Жакшы. Бир эле санузел барбы? Бир эле санузел ооба. Бир эле санузел. Бул бөлмөдөн чыксаңыздар, сиздер жанакы кухня жана ага параллельно турган мына ал телевизор тамаша кылуучу өзүнчө бир олтуруучу бөлмөгө келет экенсиздер.
Мынау нерсени 2010-жу жылы уже сиз баштаган экенсиз да? Ооба, ооба. Отуруп, дем алып. Ооба. А бул жагыңыз канча чыгып калат, өзүм турасыз? Бул жагы 4.5 ушундай болуш керек менин баамымда. Бул жолду 3.5га 4 деңиз. Терезе бар бул жакта. Ал жак терезе бар, бирок аяк неме да? Тосуп койгон ал. Ал жагы уже кошуна тарап болуп кетет. Жакшы. Мебелдерди жайгаштырып сиз бүт барын. Ремонтторун көрүп атасыздар. Патологтор, МДФ, люстра бүт бары коюлуп тур. Эми бул мебелдерди жана айткандай алып кетесиз да? Мебелдерди алып кетели деп атабыз, ооба. Биз дагы башка жакка көчкөнүбүз үчүн алып кетели деп атабыз. Жакшы. Жүрүңүздөр. Андан кийинки бөлмөгө чыгабыз. Бул бөлмөңүз? Бул бөлмө уктоочу бөлмө. Бул ушу. Бул экинчи спальный. Ооба, экинчи спальный. Канча чыгып калат өзүм турасыз? Бул жак 4.5га 4.5 болуш керек бияк. 4.5га 4.5. Ооба. Отопление жабдыгы мына ал тарапка кириптер. Ооба. Күн батыш тарабында терезе коюлуп тур, пластик терезелер. Ичкерки ремонттор болсо мынандай сиздер көрүп тургандай гүлдүү моюш жабыйлар. Патологтор МДФ, люстра баары бар экен. Полдору болсо бүт бары ламинат экен да? Ооба. Баары бирдей. Баары бирдей. Жакшы. Бул бөлмөдөн сиздер чыксаңыздар, бул жагыңыз кандай бөлмө? Бул жак кладовка деп коебуз. Анан баягы отопление, мисалы бизде 2 система бар да. Бирөөсү көмүр атап, көмүр менен жакса болот, бирөөсү газ менен. Көмүр менен жагып көрдүк. Ал бир аз немерак экен да, мындай ышталып, комнатаны бир аз кирдетет экен. Анан биз могу газ оборудованиени койдук. Газ аябай жакшы экен, ыңгайлуу. Анан өзү баягы регулировать этсе болот. Белгилүү бир ысыктыкка коюп койсо, үйдү ошондой ысытат да. Кармап турат. Кармап турат, ооба. Жакшы экен. Эки тең бар экен дедим. Эки тең бар, ооба. Мен газ иштетпейм десе, буну иштетебе деп. Ооба, ооба, ошондой. Мына ошондой. Кладовка үйдүн ишкерки тарабында экен. Жакшы. А бул бөлмөдөн чыксак, бул жагыңыз? Бул деле ошол берки экинчи муну тушубуздагы азыр чыккан комнатанын негиз комнатасы. Эни деле ошондой да. Эни узун турасы ошондой. Узун турасы ошондой. Бул баягы балдардын бөлмөсү. Балдардын бөлмөсү деп коебуз биякта, ооба. Ремонттордон ачык экен. Патологтордон кудум ошондой эле МДФ, люстра, терезелер алдыңкы жайкы кухня тарапта бир терезе жайгашыптыр, отопление бул жака дагы кириптир. Эми документтер кандай болду, шеф? Документтер бар жайында. Кызыл китеби бар. Мектеп, бала бакча, садике ыңгайлуу элеби? Ыңгайлуу, өтө ыңгайлуу, как раз ошондой. Мисалы жаныбызда жана айткандай эле бак бар, токтоол бак деп коебуз. Аны Жалал абадтагылар баары билет, аябай жакшы бак. Анан бир 100 метрден кийин 3-чү мектеп бар. 300 метрден кийин 1-чү мектеп бар. Жалал абадта эң мыкты деген мектептердин бири. Мектептин жанында экен да дедим. Ооба, мектеп бар, садиктер бар. Анан мынул жерге спорт комплекстер салынып атат. Жаңы садик салынып атат. Иши кылып баягы эпицентриндебиз да биз баягы керек адам баласына керек болгон нерселер. Сос объекттердин жанында жайгашыпсыздар да, демек? Ооба, ошондой да. Соседтер жакшы элеби? Соседтер жакшы, аябай жакшы. Ынтымактуу. Ынтымактуу. Эми мен сизден баасын сурайынчы, мына үйдү канча деп атасыз? Ушул 5 бөлмө үйүңүздү, 4.5 сотук жериңизди. Баасыны негизи биз мындай шашпай сатайлы деген оюбуз бар эле. Өзүнүн баасына сатайлы деген 70-75 миң деп атканбыз. Бирок азыр бир аз шартка байланыштуу срочныйраак болгон үчүн биз 65-70 миң арасы сүйлөшөлү деп атабыз. Мындай конкретный клиент болсо. Канча миң кеми бар? Жакын айтып коюң. Боло турганы 65, бирок бир анча-мынча ремонт кылып бере турган болсок 67-68 болуп калат. Болуп калат. Ооба. Бере турганыңыз 65 экен да? Бере турганыбыз 65. Андан түшпөйсүз. Андан түшөт. Мен боло турган жерин айттык. Жакшы. Эми варианттары барбы, жокпу? Варианттарыны биз өзүбүз үй салып атканыбыз үчүн бизге ошол вариант деле туура келе берет негизи. Экиге бөлүп берем десе, эгер көпкө узатпай, жарымыны бир берип, жарымыны дагы бир убакыт эми өзү сүйлөшүп, көпкө узатпай бере турган болсо, келишип калсаңыздар макулбуз ага деле. Демек, эки бөлүп берсе болот. Эки бөлүп берсе болот, узатпай. 65 000 доллар кеми жок экен сиздерге бере турганын айтты. Шашпай эле сатай эле дедик эле. Үй салып атабыз, эми ошол шартка байланыштуу сатып атабыз дейт. Эми 5 бөлмө үй көрдүңүздөр. Өзгөчө кухня, акыркы типтеги, акыркы үлгүдөгү кухнясы менен мынандай лобзик телевизор көрүү жайы менен экен. Домдо жашап же шаардын центринде бир аз чекирака, четиракка чыга эле десеңиздер, анда мынал 5 бөлмө үйдү
көрүңүздөр келипчи. Буюм тайымдарын алып кететкен, сиздерге үй калат экен, ага жанаша жайкы кухня, бир канча бактары, гүлдөрү, эми бары калат да булар, а? Ооба. Тапчандарды калтырасыз ба алып кетесиз? Тапчандар бирөөсү калат, бирөөсүн алып кетмей болдук. Анан кухонный гарнитур калмай болду. Бары калат булар. Ооба, булар калат. Калган мебелдерди алып кетебиз. Бол. Бүт маалыматты бердикпи? Ооба, ооба. Эсен аман сатып алыңыз. Рахмат. Бир бешенеси бар адамга насип кылсын. Насип кылсын. Ошондой тынч жерде шаарда жашай турганчы. Амандыкта жолушканча. Номерге чалыңыздар. Экранга камтыдык. Байланышасыздар дагы. Мына ушул эле Токтогул паркынан эле өтүп туруп, Токтогул багынан келе бересиздер.